Барс Медиа тартуулайт. 2020-жылдын 29-февраль күнү Ош шаарында Биримдик саясий партиясынын жергиликтүү уюмунун регионалдык биринчи конференциясы өттү. Аталган иш чарага Биримдик саясий партиясынын лидери Марат Аманкулов, Жогорку Кеңешинин депутаттары, партиянын мүчөлөрү жана делегаттары, ошондой эле жергиликтүү кеңештен талапкерлер, Ош шаарынын активисттери катышышты. Конференцияда 2020-жылдын 12-апрелинде боло турган Ош шаардык кеңешинин шайлоосуна партиянын катышуусу бир добуштан колдоого алынып, талапкерлердин тизмеси бекитилди. Талапкерлердин арасында Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, ырчы Самара Каримова да бар. Самара Каримовага Барс Медиа бул тууралуу байланыштык. «Биримдик партиясы менен Ош шаардык кеңешинин депутаттыгына талапкерлигимди коюп жатам. Бул сунушту бизге азыркы шаардык кеңештин депутаты Марат Исаев айтып калды. Анын "Жаштар келсин, жаштар иштесин" деген демилгесин биз дагы колдодук», — дейт ырчы бул тууралуу.